Кыргызстандын сыймыгы балбан кыз Мээрим Жуманазарова 1999-жылы 9-ноябрда Талас облусуна караштуу Бакай Ата районунун Оро айылында жарык дүйнөгө келген. Атасы Рахмадил Жуманазаров эркин күрөш боюнча машыктыруучу. Апасы Айнура Чолпонкулова кесиби фельдшер-лаборант. Мээрим 8 бир туугандын 4-сү. Мээрим 4 килограммдан ашык болуп төрөлгөн. Ошондой эле атасы кызынын балбан болорун билген. Ал кызым балбан болот деп көп айтчу. Кичине кезинде таекесинин балдары менен күрөшүп ойноп, колубутун кайрып койчу экен. Балбандын урук туугандарынын көбү спорт чебери. Биринчи машыктыруучусу атасы. 6-класска чейин мектепте жакшы окуган, андан ары спортко баш оту менен кирип кеткен. Борборго келгенден бери Нурбек Изабековдун колунда тарбияланып келет. Балбан кыз деген сөзгө татыктуу болгонго аракет кылам. Көбү сыртыма спортчу экенимди билишет, бирок ичке жана куулжуган үнүмдү укканда таң калып жылмайып коюшат деп айтканы бар. Эң алгачкы жеңиши чет жактан 2014-жылы Таиландка барганда коло байгенин ээси болгон. Мээрим жаракат алып калганда жакындарынын боору ачып, аны аяшат. Бирок бир дагы жолу аны спортту ташта деп айтышкан эмес. Тескерисинче сенин колуңдан баары келет. Сен бат эле жакшы болуп кетесиң деп мотивация берип турушат. Балбан кыздын жеке жашоосу тууралуу. Мээримдин айтымы боюнча учурда жеке жашоого убакыт деле жетпей калат. Анткени аларда баардыгы режим менен, эртең менен тургандан тамак ичүү, эс алуу, таңкы, кечки машыгуулар баары сааттарга бөлүштүрүлгөн. Ал эми килем үстүндө мыкты күрөшкөн ажарлуу балбан кыз тамактарды жакшы жасайт. Үй бүлөсүндө кыздар көп болгондуктан баары таттууну жакшы көрүшөт. Андыктан сиңдиси экөө көбүнчө таттууларды көп жасашат. Убактысынын көбү машыгуулар менен өткөн балбан кыз спорттон тышкары бош убактысында китеп окуйт. Мээрим атасы менен мамилесин мындайча айтканы бар. Атам баарыбызды катуу кармачу. Атама ашыкча сүйлөй да алчу эмеспиз. Айтканын толук аткарчубуз. Күрөшүп жатып туура эмес кыймылдап алгандан да коркчумун. Анткени атам карап турат эле. Атамдын айтканын айткандай кылчумун. Азыр мамилебиз бир топ өзгөрдү. Бир аз эркелетип турат. Азыр эки башка жашап калдык. Атам көбүнчө Таласта, мен Бишкекте болуп, мамилебиз башкача. Мелдештерге аттанаарда атам мага эгер өзүңө ишенсең гана бар деп кеңешин берет. Жашоодо эч качан сынба деп айтып, дайыма колдоп турат деп айтып келет. Биз сыймыктанган балбан кыздын жетишкендиктери. 2014-жылы Бангкокто өткөн Азия чемпионатында коло медаль уткан. 2015-жылы Индияда өткөн Азия чемпионатында коло медалдын ээси. 2016-жылы Грузияда өткөн дүйнө биринчилигинде коло медаль утуп алган. 2017-жылы Бангкокто өткөн Азия чемпионатында алтын медалдын ээси. Ушул эле жылы Финляндияда өткөн дүйнө чемпионатында коло медалдын ээси болгон. Мындан сырткары Түркмөнстандын Ашхабад шаарында өткөн жабык имараттагы Азия оюндарында күмүш медаль уткан. 2018-жылы Бишкекте өткөн күрөш боюнча Азия чемпионатында коло медалдын ээси болгон. Ушул эле жылы Нью-Делиде өткөн Азия чемпионатында кыз келиндер арасындагы күрөш боюнча мелдеште алтын медаль утуп, Кыргызстандын гимнин жаңырткан. 2019-жылы кыз келиндер арасындагы күрөш боюнча Азия чемпионатында коло медальга ээ болгон. Ушул эле жылы Таиланддын Чонбури шаарында өткөн күрөш боюнча Азия чемпионатында алтын уткан. Мындан сырткары Эстонияда өткөн жаштар арасындагы дүйнө чемпионатында күмүш медалдын ээси болгон. 2020-жылы Польшанын борбору Варшавада өткөн Poland Open 2020 эл аралык турниринин жеңүүчүсү болуп, өлкөгө алтын медаль алып келген. Ушул эле жылы Сербияда өткөн күрөш боюнча дүйнөлүк кубоктун алтын медалын утуп, чемпион болгон. 2021-жылы спорттук күрөштүн түрлөрү боюнча Украинада өткөн эл аралык ири мелдеште алтын медаль уткан. Ушул эле жылы Казакстандын Алматы шаарында өткөн Азия чемпионатында алтын медалдын ээси болду.